жазышпай коюшту деп ошону пастизди коюп атышат. Бул туура эмес десеби сиз? Бул кылмыш иш эмес да. Ар бир депутат баягы голосование этип атканда, добушун берип атканда өз аброю менен, өз каалоосу менен добушун берет. Бар түрлө сен мындай добуш бересиң, сен мындай добуш бересиң дегенге эч ким укугу жок. Эгерде бирөөгө мындай күч көрсөтүп, же болбосо акча пара берип добушун сатып алган болсо, алар бар түрлө мыйзам чегинде бар түрлө арыз менен кайрылыш керек болчу органдаргачы. Муну мага мынакей акча сунуш кылып атат, пара берип атат депчи. Экинчиси мисалы үчүн бул мага мындай кунту кылып атат, күч мындай күч салып атат деп кайрылыш керек да күч эме органдарга. Эч кимиси кайрылган эмес. Бардыгы добуш берип атканда өз каалоосу менен добуш берген. Ошол негизде баягы токтомдор кабылданган 2012 жылдарда. Ошол себептен биз ошол кабылданган соттун чечимин мыйзамсыз деп эсептейбиз. Сиз Асылбек Жээнбековдун өзү менен сүйлөштүңүзбү? Анан ал иши эмне деп алат эмесин? Ал киши айтып атат. Мен процедура боюнча бүт тогуздан келишинче аракеттерди баягы Центера Голд деген компанияны кандай десем туура жолго салганга биз аракеттерди жасадык деп атат да. Токтомдор бүтүбү токтомдор 1992 жылдан баштап 2009 жылга чейин аябай алардын эме условиялары аябай сонун болчу дейт. Анан биз токтомду чыгарып атканда ошону күчөтүп салдык дейт. Условияларынчы. Ошол үчүн бизди соттоп атат дейт да. Эмне үчүн биз аларга мисалы үчүн туура жолдорун баягы кыргыз мамлекетинин кызыкчылыгы үчүн токтом кабылган үчүн бизди соттош керек деп айтып атат да, түшүнбөй атат. Саясий өңүктөгү иш болушу мүмкүн дедиби же бул жөнүндө сөз болгон жокпу? Мүмкүн эмес, бул не то что мүмкүн эмес, бул так эле ошондой сөздү айтып да баягы бул саясий пункт деп эсептейт да. Орусча кыскача.